Мынау болбойт, мынау. Азыр. Мынау, мисалы үчүн. Чоң даракка келдик. Зеленый обрезканы Бака акебиз жүргүзүп жатат. Мынау пут чыгып, адам дебелей турган жерде бул шак вообще керек эмес. Мисалы үчүн, муну жөн эле мындай кылып туруп эле алып кое беребиз. А мынау горизонтальныйлар керек шактар, мисалы үчүн. Буларды эмне максатта калтырабыз, жаш? Ушул жерден дагы, эгерде мына ушу жаңы чыккандар көп болсо же мына жерде жок болсо, мынаны ийүү методу менен мына жака, мына жерге мык кагып, мык какса боло берет. Майда мык, сайда мык. Алма мыктан коркпойт, наоборот, пайда болот алмага. Мык темир, алма темирди каалайт, С витамин болот. Мынаны мына ушундай кылып ийип, мисалы үчүн, мына жака мындай ийип туруп, мына жерге мындай кылып туруп, мык менен кагып байлап койсоңуздар, бул бияка өсө берет. Баардыгын ушул жерлерден дагы, ушул жоон жерден дагы, мындайча айтканда, түшүм алса болот, мына. Мынаны алып алып. Мына эми мынанын түшүмү эмнеге жакшы болот? Эми дарак любой учундагын дагы бирдей чоңойтот, биягындагын да бирдей чоң. Но все равно, в любом случае, мындай логический мышлять этип көрсөңүздөр, мынау дарак, мынау шактар мынау чоң бутакка жакын жайгашкан. Абаны, баягы минералдык жер семирткичтерди, башкаларды ушул жакшыраак алып турат, ушул жерден келип турат. Мына ушу кези келет, мына ушуну тайрбелеп барсаңар, мынаны, мисалы үчүн, начар, слабый развитие кылгандарды алып таштайсыздар дагы, мыналарды мындай кылып плодовойго айлантып алсаңыздар, ушул жерден дагы бир жашык, эки жашык мыяктардан дагы чыгат, алма пайда болот. О жактагыдан көрө бул шамалга күбүлбөйт, бул кыймылдабайт, себеби мынарга окшоп желпинбейт. Бул жердеги мөмө чоң чоң болуп, мына ушул жерде дагы, мына, эгерде бир, эки, үч, төрт бүчүрдү пайда кылдырып алсаңыздар ушул жерге, мисалы үчүн, мына бул августка чейин, июлга чейин өсөт дагы. Анан кесип туруп, муну горизонтальныйга мындайраак кылып, мык менен кагып, жип кылып же болбосо бир противогаз илип, мына ушул жерге бүчүр байлатып алсаңыздар, утук сиздердики болот. Бир жылы болбосо, экинчи жылы дагы ошондой кылсаңыздар, обязательно мынау жалбырактын астындагылар бүчүр байлап алат кийинки жылга. Эгер ишенич болбой же бул туура эмес айтышы мүмкүн десе, кагазга жазыңыздар, скотчко, мындай скотчко, кагазга жазып туруп, скотчту мындай кылып туруп жабыштырып коюңуздар. Мөмө алдыруучу шканка болду, число бүгүн мынанча деп койсоңуздар, точно өз көзүңүздөр менен көрөсүздөр мөмө байлаганын. Мына жерде дагы турат, мына жерде көп, мисалы үчүн. Кийинчерээк чоң шакты алып койсо, бул жашарып калабы? Жашарат, жашарат. Любой нерсе жашы жакшылат. Мына жүзүмдөрдө дагы бир жыл, 2 жыл эски шактарды алып таштап, жаңы шакты пайда кылат. Мына, мисалы үчүн, мынаны мына жака кылып койсо болот. Мына эми мына вертикальныйларды алып эле койгон жакшы. Мына боковойду буяка, муну буяка, мынаны алып коебуз, мына ичиндегини алып коебуз. Мына мыналарды, мисалы үчүн, мөмө алдыруучуга айлантып койсо болот. Ошо июль айларында азыр өсүп тура берсин, бирок регулировкалап коесуздар, калсын. Мына боковойдогулар, мына жердеги, мына, мисалы үчүн, мыналар вертикальныйга кирип кетет. Мыналарды алып таштайбыз, мына вертикальныйды алып коебуз. Мына боковойлор кала берет, мына мыналар кала берет, мынаны алып коебуз. Мынаны, мисалы үчүн, алып койсок дагы болот, ийип койсок дагы болот. Мынаны ошол немеде ийип, баягыдай кылып, мына жагдан тартып эме кылып койсо, мына элери мөмөгө айланат. Любой мына любой шакты, өзүнүн чыгарып турган шактарын, мисалы үчүн, мына адам дебелешчү жактарын алып таштай бересиздер. Боковойлорду кайрып туруп, мөмө алдыруучуга айлантып алсаңыздар болот. Мынакей, мына болот, мына болот. В общем, жалпы мына ушул жердеги жалбырак чыгып турган жерден, насип болсо, жакшы быйыл аракет кылып, мындай кылып, горизонтальный кылып, бул дагы өсөт кийин. Өскөндөн кийин үчтөн бирин алып туруп, мыкты кагып, мына жерге жип менен, скотч менен, мисалы, ушундай положениеде калса болду, мына жер мөмөгө айланат. Табигый түрдө айланат. Биз просто буларга себеп болобуз, жардамдашып коебуз. Азыр эл арасында өтө эле көп суроолор болуп атат. Чоң дарактардын мына кабыгы жаракат алып, баягы серилип калгандары кандай болот деп. Ылдый жакта бир. Чак бар эле, ошол көрүп туруп, практически көрсөтүп берсеңиз. Эми дагы сиз экранды мыяка бурсаңыз, любой дарак, ар кандай дарак чоңоюп атканда кабыгы жарылат, өзү кеңейет. Мына, пример, мынау жарган өзүн өзү, мына. Ошон үчүн ушуну тезирээк, жаш көчөттөрдү, мына, мына жерден бир жарылган, мына, мына жерден тартың, мына жерден бир жарылган, мына, мынан да жарылган. Муну өзү жарып алган. Мына зыян жок, а? Зыян жок, зыян жок, зыян, өзү жарган да муну, мына. Өзү. Дарак чоңоюп жарган. Любой жагында бар. Мына жагы өтүп карасаңыздар, бияктарда деле бар. Мына жерден болбой калыптыр, бирок дарак чоңоет. Жаш көчөттөрдү баягыдай чикенке кылгандан кийин бычак менен ушун продольный разрез деп коет, мындай. Узун сызык. Астына чейин кесип таштасаңыздар, көрөсүздөр, кабык кое берет. Азыр кылсаңыздар дагы болот. Азыр мынаны дагы карасаңыз, Бакы аке, мына дагы жарылып турат. Мына, үстүнөн жарылган, мына, астынан жарылган, мына, мынанда дагы жарылган. Бул зыянсыз. Чоңоюп аткан зыянсыз. Поперек болсо зыян, продольный болсо зыян эмес. Узундан болсо зыянсыз. Мынындайча кесип койсоңуз деле, баягы кичине токтойт, бирок бул чоң дарак өзүнө өзү эптеп кете берет да. Бирок мына, мына, өзү жарып атпайбы, өзү дарак өзү чоңойгондон кийин. Эгер сиз жардамдашсаңыз, тезирээк эме кылат үч жагынан керек болсо. Курт кирип кетет ушул жарылган жерге деген маселе. Жок. Жаралып. Ал курт бул мөмө эмес да, бул эми туура, кээ бирде ал короедтер бар. Короедтер. Короед. Кирип кетет. Сачтар бар, ошолор кирип кетиши мүмкүн, бирок продольный разрез кылып, обработка кылып турасыз да муну. Обработкада курт жылабайт. Ошол. Анан кийин дагы бир нерсе, эми мен бүгүн ала келбептирмин. Бул баардыгыбызга эле мындай ишеничтүү эле неме: илгери союз маалында бизге сельхозхимиядан атайын хозяйственный мыло алдырат эле же болбосо алып, сууду кайнатып, ошо талаанын условиясында кадимки 72 проценттүү самынды, кир самынды талаага баягыны кесип, болбосо баягыны стружка кылып чыгарып алып туруп, кайнаттырып туруп, аралаштырып туруп, любой дарыга септирет эле. Себеби самындын өзү жыты чыгып турат экен да. Баягы эфирный масло бар эмеспи кир самында, ошонун жытыга курт сүрт жолобойт экен. Анан кийин самындын дагы бир өзгөчөлүгү, ошо кошуп чачкан нерсени кетирбей, ошол жерде кармап тура берет экен. Мисалы үчүн, кир самын менен колуңузду жуусаңыз, 3-4 жолу, 5-6 жолу жууганда чыгат го, а дарактан вообще чыкпай калат экен. Ошо чыкпай калган касиети менен курттарды отпугивать этип турат экен. Эми азыр союз маалында, анан эгер хозяйственный мыло келбей калса, областтык санэпидстанциядан бизге зеленый мыло сада деген келчү да, жашыл бак үчүн жашыл самын деп, коюгураак келген жап жашыл самын идиштерде келчү да, чоң чоң бочкаларда. Биз баягыны анан аралаштырып, баягы куйганыбыз куюп, кээ бир балдар ыргытып, неме кылып, ар кылды кылып. Но бирок биз как специалисттер катары контроль кылат элек, кошкула дейт элек. Баягы зеленый мыло деген бар, бул дагы ошо баягы прилипаемость күчтүү болот да, баягы чачкан дарыңды кошуп кармап тура берет. Анан эми азыр жакында бизде бир кемпир бар эле, биздин Көк Жар багбандар группасында ЗБЖ деген кемпир бар эле, ажы эжебиз өтүп кетти да. Бул өтө багбан эле өзү, карысы 70тин нарак берагыда кокус эле өтүп кетти. Ошол эже келип, мен бир тууган акамдардыкыда келип туруп, Золотой Грин алмаларыга азыркы Эйвен компаниясынын мыломоющий лох дегени бар экен, ошону көрсөтүп туруп, кошуп, анан чачып берип, мынаны чачкыла деп кетиптир. Күздө биз көрдүк, алма Золотой Грин, Голден Делишес идеальный иши болуптур, чоң чоң, таптаза, ушундай жылтырап турат. Анан жээним алып барып, немеден мен колум бошобой калды, бир тууган жээним алып барып сатып кетти, сатып келди тешик таштап Ошто. Золотой Гриндердин эң жакшысын 40тан алып атат эле, алардыкын 50дөн алыптыр. Так что имейте в виду, самындын любой түрүн эмес, кир самынды, 72 проценттүү кир самынды. Анан кийин мурда садоводство деген, садовод деген понятие жок эди, анда для сада деп эле чыгарды. Азыр для любителей садовода деп зеленый мыло компания, Август компаниянын Гринфельд фирмасынан зеленый мыло для сада деген чыгып атат, чыгып келген, азыр деле бар. Москвада эгер бала чакаңыздар кимдер болсо, чоң шаарларда любой. Садоводский бөлүмүгө өтсө, зеленый мыло турат, алдырыңыздар. Анан ол болбосо, Эйвен компаниянын мыло моющий средство сун мен рекомендация кылам. Анан кийин бул ар ким ар нерсени айта берет, мен как специалист өзүм убедиться кылып туруп айтып атам. Ошонун эми нормасы? Нормасы 10 литрге, өзүнүн капкагында 10 эле грамм экен, бир 10 литр сууга бир капкактан. Жидкий мылодан? Жидкий мылонун, баягы жидкий мыло эмес, не путайте, баягы кир жууа турган эмес, Лох компаниясынын мыломоющий средство су. Жок, берки жидкий мылочу? Жидкий мыло болбойт. 72%. 72 проценттүү жидкий мыло боло берет, хозяйственный мылосы боло берет. 10 граммбы, 10 литр? Ол 30 граммдан, 10 литр сууга 30 граммдан кошосуңар. Бергинде эле Эйвендикин дагы 30 кошо берсеңер, ал вообще мөмөнү тазалап таштайт экен. Жок, берки немеде бар да, азыр доход до бар, 1 литрлиги жидкий мыло 72, 120 сомдонбу, 130 сомдон алдым. А. Жакында. Өтө кымбат, зато таза болот да. Эксперимент кылып көргүлө, бул чисто рекомендательный. Менде бар, мен эгер заказ кылсаңыздар, 700 сомдонбу, 750 сом 1 литр, зато 1-2 жылга жетет. Ол мен алып бере алам. Немеге окшогон. Эгер алуучулар болсо, айтыңыздар, себеп көрүңүздөр. Мындай чек коебуз пульверизатор. Жок. Сууга кошуп аралаш. Дарыга чачып атасызбы, мисалы үчүн, любой дары менен совместимый, кошо бересиз 10 литр, 10 литр азык катары. Дарыны кармап калат. Дарыны кармап калат, мына еще таптаза кылат. Жок, кара эгинге берсе эм болобу? Кара эгинге билбейм мен аны, мен Дарака да. Мен дарака деп атам, мөмө жемиштерге. Айначы, айна. Айна болбойт, айна болбойт экен. Айна эмнеге болбойт? Айна жакшы аралашпайт. Анан кийин пульверизатордун, мен чечип көргөнмүн, айнага алгисе тыгылып кала берет баягы. Эрибей калат. Бирок айна болбойт, айнаны эч жерде рекомендация берген эмес, мен дагы бербейм. Мен өткөндө кызга алсам, айна кошуп берет. Жок, ким айтты? Специалистиң ким дебейсизби? Мен каяктан билем? А сураңда, ошо айтып атып спец болуп сизге. Саткан аптекачы айтты. Аптекачыны айтың, немени бүттүң дең, айтың, сураң образования сын. Эртеге барып өзү болот. Каякты бүттүң десеңиз эле туруп берет. Мен эми мактаныч эмес, акалар, биз союз маалда жийдеден төрттө бала болуп окуганбыз. Биз ошо лестехнический академияга үчүнчү экзамендан кулап, Ленинграддын токой чарба багбанчылык техникум.